Бир ишке кирерден мурун тартынам, уялам дейби, буга истихара кылышым керекпи дейт. Негизи истихара деген бир нерсени кылып, кыламын, кылбаймын деген учурда кыла турган маселе. Истихара деген Алладан жакшылык талап кылуу деген сөз. Адам баласы кээде өз акылы менен бирдекени чече албайт. Адамдын акылы өтө кыска, акылыбыз көп нерсеге жетпейт. Эртең эмне болот, билбейбиз. Кээде биз жакшы нерсеге деген нерсе жаман болуп калат. Аса ан такраху шайан ва хува хайрун лакум ва аса ан тухиббу шайан ва хува шаррун лакум. Куранда Аллах айтат. Биз жакшы деген нерсе жаман болуп калышы мүмкүн, жаман деген нерсе жакшы болуп калышы мүмкүн, Алла билет. Ушундай учурларда истихара намазы окулат. Истихара окуп, истихарадан кийин кайра айтабыз, түш көрүнүшү шарт эмес, башка шарт эмес, ал жүрөккө каралат. Ошол ишке болгон жүрөктөгү таасир кандай? Жүрөгүң тартып атабы ошол ишке, тартпай атабы, ушул нерсе каралат. Жүрөгүң тарткан болсо, иншалла, Алланын тарафынан бир жакшылык, бисмилла деп кыла бер. Эгер жүрөгүң тартпаса, анда башка иш тапкан жакшыраак болот.